Кандайсыздар? Бул сайтка VIP алыш үчүн, VIP 1 тарифи 9 доллар экен, акча салып алабыз. Мынакей, бул жерди басып, USDT TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, BEP20, BNB түрүндө салып алсак болот. Биз азыр BEP20 түрүндө салабыз. VIP 1 тарифи 9 доллар экен. Мына, достор, салып алдык, бизге VIP 1 тарифи ачылды. Азыр үстүнөн басып, эми бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат. Задание аткарылды. Азыр эми ушудан түшкөн акчаны чыгарып коебуз. 2 доллар 60 центти чыгарсак болот экен. Минимальный акча чыгаруу 2 доллар экен. Азыр адрести. Мына, достор, 2 доллар 60 цент деп жазып алдык. Бул жерге адрес койдук, бул жерге пароль койдук. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти акча. Эми түшкөнчө VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф 10-айдан, мынакей, экинчи айга чейин иштеп берет экен. Ошондо 4 ай, 4 ай иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 29 доллар экен, күнүнө 9 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 83 доллар экен, күнүнө 27 доллардан. Андан кийинки тариф 228 доллар экен, күнүнө 78 доллардан. Андан кийинки тариф 645 экен, күнүнө 231 доллардан иштеп берет экен. Биз ушунун ичинен ошол 9 долларлык тарифти алып, 2 доллар 60 центтен күнүнө иштейт экенбиз. Бүгүн эле акча салып, бүгүн эле акчаны чыгарууга койдук 2 доллар 60 центти. Азыр түшкөндө көрсөтөм. Анан дагы кошумча команда түзүп иштесеңиздер болот. Мына, Team деген жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ошол ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар дагы, сиздерге үч линиядан акча түшөт. Мынакей, биринчи линиядан абдан жакшы түшөт экен, 17%. Андан кийинки линиядан 3, андан кийинки линиядан 1% түшөт. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер жакшы. Ошондой, достор. Кошумча мына жерде подарка нын эмблемасы турат. Ушул жерге кирсеңиздер, артыңыздагы адамдар 9 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны ачканга уруксат берет. Ачканда ичинен бонус катары доллар түшөт, эгерде артыңыздагы адамдар акча салса. Ошол. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот, Телеграм аркылуу. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эми финансы деген жерге кирип көрсөк болот. 04-ай 10-у 2024-жылы 18тен 24 мүнөт өткөндө 2 доллар 60 цент чыгарууга койдук. Биздин балансыбызга 2 доллар 60 цент түштү. 2024-жыл 10-ай 4-ү 18тен 24 өткөндө түштү. Бул жактан дагы 18тен 24 өткөндө чыгарган экенбиз. Акча автоматически түшөт экен, достор. Ушундай, достор. Биз бул сайтка 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 60 центтен иштөөчү тарифти сатып алдык. Бүгүн төлөп берди. Дагы канча убакыт төлөп берет, билбейм. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Эч кандай бул сайтка ушунча иштейт деп гарантия бербейм. Өзү негизи 4 ай иштейт деп жазылып турат. Эми анча убакыт иштейби, иштебейби, эч ким билбейт. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар, риск бар экенин унутпаңыздар.